тоскоондан телефонго басып калыпмын мен. Жаныма келип ошо ышкырганда анан неме кылдым да. Азыр эмне негизинде протокол түзүлдү сизге? Эми ошо токтогонго жазат да. Кайтып келейин десем, муну ашпай атат. Бияктан ошол инспекторлордун айтканында неме деп атат бул ошол жүк ашыкча салууга? Эми Бишкектен чыкканда көбүнчө эле стандарт чыгат. Урматтуу мекендештер, сиз Москвада иштеп, кирди чыкты кызматына муктаж болсоңуз, биздин кызматтан пайдаланыңыз. Биздин компания эң акыркы үлгүдөгү унаалар менен камсыздалган. Салондо акысыз Wi-Fi бар, жана документтер жагынан жардам беребиз. Бизде көп жылдык тажрыйбасы бар айдоочулар иштейт. Байланыш үчүн номерлерибиз +7 926 725 38 85 +7 999 997 46 76. Азыр өткөн, алдыда өткөн маңга ГСМ ташыган оор жүк ташуучу машинага 900 килограмм ашыкча вес көрсөткөндүгүнө байланыштуу биз азыр 17.500 сом айыппул салдык. Мына протокол жазылган. Жеңилдетүүсү акциясы жок? Жок, бунун акциясы жок. Дагы бунун возмещениясы бар, километрине 40 сомдон кошулат. Айдоочулар, инспекторлорго баш ийбей кеткен учурда биз аркасынан барып токтотобуз. Токтогон учурда ошо баш ийбестик протоколун түзүп беребиз. Бул жерден эсилип бурдутуп кайра беске жолдосо ДТП создавать этилет деп основной ошол нерседен абайлаганыбыз үчүн токтотуп протокол түзүп, анан бул жолун улантат. Көпчүлүк учурларда кандай типтеги ошол айдоочулар кармалат, жүк ташуучулар? Өзүнө ишенбеген, жүктү норма жүктөбөгөндөр ошолор качат. Жүктөн сырткары эми границаларда бизден атайын транспорттун көзөмөл пунктулар бар, ал жакта лицензиялар каралат. Лицензиясы жоктур. Лицензиясы жокторго. Жүк ташууга, жүк ташууга. Ошолорго олар да кармалат. Аларга кандай пункттар каралган, канча типтеги айыппул салынат? Эми аларга эми ошо 17.500 оор жүк ташыганга мыйзам чегинде оор жүк ташыганга, качып кеткенге 3000 сомдук айыппул салынат. 440 статья. Aslında bizde kontrolный пункт болгон үчүн биринчи бүт-баарында жүгүн длина, ширина, высота бүт-баарын текшеребиз да. Текшерген негизинде иностранный машинада bizde обозначительный знак болуш керек. Нарушение кодекси боюнча 200 статьянын 1-чи пункту боюнча обозначительный знак жок болгон үчүн ошол протокол составлять этилет. Канча айыппул салынат, канча суммага чейин? Суммасы 30 расчеттик показатели болот, 3000 сом. Эми бардыгы эле ошол жүргүнчүлөр ошол бирөө өзүнүн өлкөсүнөн сырткары жүргөндө белгиси бар жүрүш керек беле? Башка мамлекетке чыкканда биздин мыйзам боюнча өзүнүн кайсы мамлекеттин машинасы болсо ошо обозначительный знак туруш керек да. Себеби иностранный машинада бизде мыйзам боюнча ушундай каралган.
Шайдоочулар техникалык көрүп жүк разрешениесин алып коесузбу? Разрешение жок да. Ne üçün baş iğbeydi aslında? Görgөн жок да. Görбөй токтоонун кайра айдап кетип калдыңыз. Жок, мен токтодум. Жүк разрешениеси барбы? Ушу балдарды жанагы. Чабуул беребиз. Секретарь окшону машинаға келdim. Но ушуп кеттик сен салдың. Kaçıp кеткенimiz тууралуу. Kaçıp кеткенimiz тууралуу. Siz kaçıp кеткенimiz үчүн коюп туруп мына жерге неме кол койсоңуз койбосоң 3 күндөн сотко чыгып кол коесузбу, койбойсуз. Сизге видео камерадан да көрсөтүп бердим. Видео камеранын жанында жок экен. Мен сизге көрсөтүп ал деле бүт камера бар істеп турупты. Кол коесузбу, койбойсузбу? Койбойсузбу, анда качып кеткенсиз. Мен анан койбой атам. Качкан жокмун деп. Койбойсузбу колду, анан неге качканга турган мойнуңду колмой атасыз? Жолдош айдоочу. А? Сизге кандай чара көрсөтүш керек? Жок, качкан жокмун да, качып качтайм дедим. Жок, токтодум го, токто деген жериң. Жок, мен токто деген жерге токтодум. Анан кийин айда дедим мына мен алдым ана контейнер кирди. Контейнердин аркасынан мен кирдим. Контейнер чыгып кетти, мен да чыгып кеттим. Hozir cheka ol mashinani. Antodan pulda cheka ol mashinani. ошол үстүнө көбөйтүп берсе жакшы болот эле нормадан. Норма канча болуп атат? Канча болуп атат? Норма Ченем 24-26га чейин тонна, э? тонна. Азыр канча жүктөгөнсүздөр? 24 жүктөрүмен 25 жүктөрүмен. Өз общий тарат азыр 40 да биздики. Ошо 44төн ашыраак болсо жакшы болот эле. 44кө жеткизбейбиз, 40-41 кылып келебиз да. 41 деле азыр нормадан ашып кетти өзү. Ошол эми будак ашык иш жакшы. Эми ошо кышында кичине жолдон кыйналып атабыз. Ошо эртең менен кетебиз, кеч келебиз. Ушул маалдарда. Ушу жолдо эле жүрөбүз. Таразадан чыгабыз ошо. Эми эки жол өтөбүз жолдон, баягы контрольный таразадан. Жолдун мамлекеттин таразасына. Анан өзүбүздүн таразадан да эки жол чыгабыз. Ошо нормал чарат балайдан. Анан ошо жолдогу таразадан өтөбүз. 25 тонналар бир актабайт. Анан биз эмени сенаны көтөрсөк эл кыйналат ортодо. А сиздер ошол нормадан эле сактап алып келип атасыздарбы? Ошо нормадан алып ташып атабыз. Таразадан канча жол өтөсүздөр бир жолу келгенде? Эки жол өтөбүз. Кайсыл жерге? Сарташ, Каратайдан. Ишканадан дагы өзү өткөрөбү? Ишканадан дагы өтөт. Баарына тең ошол 25 тоннадан, э? Азыр баардыгы норма 25 тоннадан. Актап атабы? Актабайт. Ушун кымбаттан чыгат. Транспорт департаментinin ош аймактык башкармалыгында жетекчиликтин тапшырмасы менен күчөтүлгөн режимде иш алып барылууда.
БТК Ноқат, БТК Қаратай, БТК Жаңарық 3 БТК дегенде қандай? транспорттық көзөмөлдөө пунктында иш алып барылды. Эми жалпысынан айтканда мыйзам бузууларга катталды 10дон ашык бүгүнкү иш-чарада. Негизинен бардыгы көпчүлүгү мыйзам чегинде иш жүргүзүп жатышат. Бул жерде мобильный группа, мобилдик топ жана транспорттук көзөмөлдөө пунктунун кызматкерлери менен биргеликте иш алып барууда. Биз негизинен 454-чү өкмөттүн токтому менен иштейбиз. Ал жерде ашыкча жүк жүктөп алгандарга 17,5 миң сом протокол түзүлөт. Андан ары айыппул возмещение ущерба. Бурада жолго зыян келтирген үчүн километрине 40 сомдон айыппул салынат. Басымдуу бөлүгү ошол экпи? Басымдуу бөлүгү ушул экпи. Анан эмне бул жерде көпчүлүгү дагы баш ийбеген айдоочулар. Аларга дагы 440 статья менен айыппул салынат.